Кыргыз-герман жайзе долбоору Кыргызстандын 3 министрлиги менен тыгыз кызматташат. Алардын бири эмгек, социалдык коргоо жана миграция министрлиги. Долбоор жумушсуздарга иш орундарын түзүү санариптик платформаны иштеп чыгууга багытталган. Учурда калктын жашоосун жакшыртууга арналган жаңы инструментти сынамык түрдө колдонуу башталды. Нам действительно удалось вместе с партнерами, особенно тут с Министерством труда, Биз өнөктөштөр менен бирге эмгек рыногун башкаруунун заманбап инструменттерин иштеп чыгууга жетиштик. Эл өзүн өзү өнүктүрүү үчүн кайсыл кесип, кандай жумуш жакшы экенин билип алуусу зарыл. Андан сырткары эмгек рыногунда кандай муктаждыктар бар экенин түшүнүп алуу абзел. Сынамык иш-чараларды мындан арыда натыйжалуу өтүү үчүн GIZ министрлиги 11 миллион сомдук компьютердик техникаларды тапшырды. 300дөн ашык жабдуулар, анын ичинде 54 ноутбук, 31 сыналгы, 100 наушник, 31 конференциялык чалуулар үчүн колонка, 31 видеоконференцияга ылайыкташылган камера жана башкалар. Өлкө бою 54 жумушка орношу бөлүмдөрү бар. Алардын максаты болсо жумуш издеген жарандарга, жаш балдарга, кесипке багыт берүү, ар кандай тармактарда иштешет. Албетте, бүгүнкү учурда, бүгүнкү убакытта ушундай жумушту жасаш үчүн техника керек, жакшы жабдуулар керек. Андан тышкары видеоконференц системаларын дагы биз берип атабыз. Анткени атайын региондон Бишкекке келбей, ошол жактан эле отуруп, бирок чогулушту өткөрүүгө мүмкүнчүлүгү болсун деген максат менен. Жабдуулар өлкөнүн 30 районуна бөлүштүрүлдү. Эмгек, социалдык коргоо жана миграция министринин айтымында өзгөчө көңүл биздин мигранттарга бөлүнгөн. Алар мекенге кайтып келгенде жумуш менен камсыз болушу керек. Министрлик ушул маселенин үстүндө иш алып барууда. Акыркы учурда Россиядан кайра биздин мигранттар өз жерине келинге жараша биз биздин мигранттарга жакшы шарттарды түшүрүш керекпиз. Өзгөчө арасында жаштарга, аялзатка, ошонун үстүндө биз бүгүнкү күндө GIZ менен бирге кызматташып, ушундай окууларды жүргүзүп жүрөбүз. Биз миграция маселесин күчөтүп, баардыгы мындай жаңы деңгээлге көтөрүш керекпиз. Ошонун үстүндө биз бүгүн Германия элчилиги менен жана GIZ менен бирге иштешип атабыз. Белгилей кетсек, тараптар максаттуу топтордун муктаждыктарын эске алуу менен жаңы активдүү чараларды иштеп чыгууда. Максаттуу топтор болуп, жумушсуздар, кайтып келген мигранттар, жаштар, аялдар жана ден соолугуна мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдар саналат. Альбина Айбекова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.